Баардык региондон балдар бар экен. Ошолор баягы бүгүнкү күндөгү көйгөйлөрүн аябай мындай тартынбастан ачык айтышып, чынын айтканда, мен аябай таң калдым да. Биз аларды мурда биз отуруп жүргөн депутаттар жагы отурган жакка отургузуп, биз өзүбүз өкмөт отурган жакка отурдук элек. Биз өкмөткө койгон могуларды кылбай атасыңар дегенден ашып түшкөндөй кылып айтышты да. Эми ал жерде ошол мектептердеги окуучулардын санынын көптүгүн, 50-60тан окуп, мугалимдердин баягы баардыгын сурап жетишпегендигин, компьютерлердин жетишпегендигин, медиктердин жетишпегендигин, ошого окшогон жана мектептердин, кээ бир мектептер суук экендигин айтышты. Ошого окшогон. Эми бул негизинен баардыгыбыз эле билебиз, муну тынбай эле айтып келебиз. Бирок ошол окуучулар баягы тартынбастан баягы курч суроолорду баягы критический көз караш менен аябай коюшуп, бизди биринчиден таң калтырып, анан экинчиден ушундай бир жакшы кийинки муун өсүп келатканына сүйүндүрдү. Ошонун үстүнөн биз эми, депутаттар, ушундай наристелердин, жаш балдардын айтканын туура кабыл алып, мына өзүңүз айткандай, бүгүн уже көтөрүп, ошонун үстүнөн иштеп баштадык, шарт түзгөнгө аракет кылабыз.